Салам, достор! Яйцеграмдан задание аткарабыз. Азыр бул жерде Телеграмга сториске чыгарыш керек экен. Сториске чыгарабыз, андан кийин бул жерде кайрадан баса турган болсок, «Проверить» деген чыгат. 30 000 клик берди бизге. Азыр бизде 81 97 37 бар экен. Ежедневный бонусту алабыз. 97 болчу, 98 болду, кошулуп атат, значит. Андан кийин бул жердеги бонусту алабыз. Реклама көргөнүбүз, үч реклама көрөбүз, 45 000 клик берет. Бул жакта Google кодко 100 000 клик берет. Google кодду ала албай аткандар дагы болуп атат, ошондуктан азыр көрсөтүп берейин дагы бир жолу. Так, мен Яйцеграмдан код жөнөткөнмүн. Код алгандын ссылкасын, ошол ссылкага киребиз. Мынакей, бул ссылкага кирип, ылдыйраак түшөбүз. Мына, 19338 деген код экен. Бирге жазабыз: 19338. «Проверить» басканда бизге 100 000 клик берет. Андан кийинкиге дагы ушул эле кодду жазабыз. Ал жакта алмашып турат, ошондуктан карап коюшубуз керек. 19338. Буга да жашыл болду, 100 000 клик берди. 19338 уже кызыл чыгып калды, ошо бул жак алмашыптыр. 17743, 17743. Мынакей, берилди. Дагы бир эки үч код бар окшойт. 17743. Берди. Так, «Проверить» басабыз. Буга дагы берди. Дагы кандай код, канча код калды? Дагы эки код калыптыр. Код алмашып болуш керек, карайбыз. 61881. Так, 61881. «Проверить». 100 000 клик алдык буга дагы. 61881. «Проверить». Клик түгөндү окшойт. Google боюнча текшерип коелу. Ооба, түгөнүптүр, баарын алдык. Автокликерди бир күндө үч жолу алабыз, мен уже алдым. И анан мына «Кошелек» деген жерге кирип, мынуну басабыз үч жолу, эсептелинет. Берки заданияга эсеп жеткенде количестволор ал жактан дагы кошумча кликтерди берет, уровень көтөрүлөт. Мисалы, бирден жумуртканы басканда бирден болуп атпайбы, ошол экиден, үчтөн деп көтөрүлө берет да, ошол заданиялар толук түрдө күнүнө аткарганда. Мисалы, мага азыр бештен берет. Мынакей, көтөрүлүп отуруп бешке чыкты. Эми мына 94 800 болуп атпайбы, ошол жерибиз 800 болгондо дагы 50% кошулат. Так, бизде кандай заданиялар калды дагы? «Забрать бонус 75 000 клик» дегенди алабыз. Мынакей, 75 000 алдык. А бизде шифр калды. Шифрди азыр мен карап, анан Телеграмга жөнөтүп коем. И бизде үч реклама калды. Мына, үч рекламаны көрөбүз. Биринчи рекламаны көрөбүз, 10-15 секундда. Экинчи рекламаны көрөбүз да. Реклама көргөндөн кийин «Проверить» басабыз. 45 000 клик берилди. Все, кликтердин баардыгын алдык, бул шифр эле калды.